Саламатсыздарбы, урматтуу дыйкан фермерлер! Бүгүн Нурлы эженин теплицасында бул Голландиянын Энза Заден деген компаниясынын Бьорн F1 деген күнөсканада өстүрүлүүчү бадыраң менен таанышып, жеринде отурабыз. Азыр бул өстүрүп аткан эженин өзүнөн суроо берип, кененирээк маалымат алып берсек. Саламатсызбы, Нурлы эже, ден соолуктарыңыз жакшыбы? Жакшы. Биз сизге келип, атайын ушул Бьорн боюнча маалымат алып, дыйкандарга берип коелу деп чечтик. Сиз өзүңүз айта кетсеңиз, бул Бьорн голландиялык үрөөн сизге жактыбы, жакса, эмнеси менен жакты? Дыйкандарга кеңеш берип кетесизби? Бул үрөөндү качан отургузгансыз? Бүгүн 12-май 2022-жыл. Ушул канча күндө ушундай акыбалга келип жетти? Кененирээк айтып берип койсоңуз. Бул Бьорн урук менен биз мурунку күзгү түшүмдө биринчи жолу тааныштык. Аны жаңы чыккан уруктар барбы дегенимде, ушуну бир пачка беришкен эле. Ал убакта мына уже ноябрь айы болуп калган. Анан биринчи кар жааганда, эми сыртта -10 градуска чейинки эме эле, анан баягы уже без отопления кылып эле эккен элек. Анан өлдү да деп кирсек эле, баардык эмелер өлүп, бир гана ушул жашыл бойдон калыптыр да. Анан убакта эме бадырыңдын эмеси дагы, баасы дагы уже 200 сомго чыгып кеткен. Анан ушул бадырың анан бизге жагып эле, сүйүп калдык дагы, болду, бул кийинки эмеде, сезондо ушуну эгем деп. Анан жазгыга боло береби десек, ооба, суукка дагы, жазгыга, ысыкка дагы чыдамдуу да. Анан кийин ушул Бьорнду тандадык. Анан буну өзү жерге 5-апрелде отургузган элек. Азыр өзү дагы ранний экен, уже 35 күндө эле мына сатыкка жарады. Кудай буюрса, эртең биринчи терим болот, эртең сатабыз. Ооруга да чыдамдуу экен, мына ысык, эме, суукка дагычы. Анан түшүмдү дагы жакшы берет экен да, веске да жакшы отурат экен. Веске жакшы, базарда өтүмдүүлүк? Базарга эми биринчи жолу чыгарам мен быйылкы масса боюнчачы. А мурункуда болсо, айттым го, килограммын 200 сомдон сатканбыз, жакшы. Рахмат, Нургүл эже, ишиңиздерге ийгилик. Биздин бул голландиялык Энзаден компаниясынын үрөөндөрүн Агровет Азиянын баардык дүкөндөрүнөн алсаңыздар болот. Биздин дарек Бишкек шаарында, Москва көчөлөрү менен Некрасова, Кулиева көчөлөрүнүн кесилишинде, Кулиева 11 деген даректе жайгашканбыз. Келсеңиздер, ошол жерден толугураак маалымат беребиз. Кыргызстандын жети областында тең бул үрөөндү алсаңыздар болот. Дыйканга береке болсун.